аймак, айыл чарба, билим берүү, ишкерлик, инновациялык долбоорлор, өлкөнүн жана инсандын өнүгүүсү, жамааттык медианын эл собол программасында ар шаршемби 13:00 жана жума 12:00. Бизге Facebook, YouTube'дагы жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы жамааттык медиа радиолорунан угуңуз. Кутман күнүңүз менен жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы. Сиз Эл собол программасынын кезектеги көрсөтүүсүн көрүп баштадыңыз. Кыргызстанда аял мигранттардын үйлөрү энергия үнөмдүү болуп жаңыртылды. Бул ички мигранттарды жашыл инновация процессине тартууга көмөктөшүү долбоорунун алкагында Бишкек жана Ош шаарларында жашаган аялуу катмардагы аял мигранттардын 12 үйүндө энергияны үнөмдөөчү оңдоо иштери жүргүзүлгөн. Долбоор эл аралык миграция уюмунун өнүктүрүү фондунун колдоосу менен жана Unison Group ишке ашырды. Бүгүн биз бул тууралуу сүйлөшүү үчүн студияга энергия эффективдүүлүк боюнча эксперт Жанбек Кулумбетовду чакырганбыз. Кутман күнүңүз менен. Саламатсыздарбы. Студияга кош келиңиз. Алгач айтсаңыз, бул долбоорду жыйынтыктап, баалап жатып, бул канчалык натыйжа бергенин көрүп алдыңыздар? Биз жанагы максаттарга жетиш үчүн кандай иштейт экен? Адегенде жалпы имараттарга тиешелүү кыска маалымат айткым келип атат. Кыргызстанда жалпысынан 3 миллиондон ашык имарат бар да. Анын миллиондон ашыгы бул жеке тараптагы үйлөр да. Анан эң энергияны көп пайдаланган багыт сектор ушул жилищный сектор деп коебуз. Жеке тараптагы үйлөр, имараттар да. Анан ошондуктан акыркы мезгилдерде климаттын өзгөрүшүнө байланыштуу энергиянын жетишпегендигинен көрүп атабыз. Кыштын күнү электр энергия 4 миллиарддан ашык энергияны биз сырттан сатып алабыз. Ошол эле убакта бул маселени чечүү үчүн аракеттер болуп атат мамлекеттин деңгээлинде. 2 жылдан бери биз чрезвычайная ситуация деген эмеде абалда электр энергияны туура пайдалануу деңгээлинде жашап атабыз да. Бул деген эки маселе. Анан үчүнчүдөн болсо эл аралык деңгээлде биздин чоң милдеттенмебиз бар. 50-жылдарга чейин көмүр кычкыл газын такыр жоелуу деген жакшы тилек каалоолорубуз бар. Бирок ошол убакта эле биз көрүп атабыз кыштын күнү көмүр кычкыл газы көп болуп абанын булганышын байкап атабыз. Мунун бардыгы жана мен айтып өткөндөй имараттардагы энергияны пайдалануу, энергия ресурстарды пайдалануу 70%га чейин болуп аткандыктан 3/1 көмүр кычкыл газы Кыргызстандын деңгээлинде жалпы эле дүйнө жүзүндө ошондой көрүнүш имараттар аркылуу кетет дегенди билдирет да. Анан муну үстүнөн иштөө керек да. Анан биздин долбоордун жыйынтыгына токтоло турган болсок, миграциялар эл аралык мекемесинин жардамы менен, колдоосу менен Unison Group 2 жылдан бери ушул долбоорду ишке ашырып келаткан. Баарыбызга белгилүү болгондой, чоң шаарлардын тегеринде мигранттардын саны көбөйүп атат. Бул социалдык абалдарга, экономикалык абалдарга, жумуш менен камсыз болуу багытына байланыштуу көрүнүш, экологиялык жанагы миграция деген да маселелер бар. Бул өзүнчө бир чоң маселе. Ошондуктан шаардын тегерегинде, мисалы үчүн Бишкекти эле ала турган болсок, мурда 50 жаңы конуш десек, азыркы күндө кечүүн эле конференцияда вице-мэрдин айтуусу боюнча 105тен ашык жаңы конуш бар экен. Эми Бишкектин территориясы 3 эсеге көбөйөт деген дагы акыркы маалыматтар бар. Реформага байланыштуу, административдик жанагы реформага байланыштуу ушундай көрүнүш башка чоң шаарларда да көрүнөт да. Мисалы үчүн Ошто, Жалал Абадта, Караколдо дегендей шаардын тегерегинде жумуш менен камсыз болуу үчүн көчүп келгендер көп. Бул эми чоң масштабтуу маселе деп айтсак болот. Ошол эле мигранттардын саны айылдарда дагы бар. Бир региондон экинчи регионго ар кайсы жаратылыш климаттык өзгөрүүгө байланыштуу башка өлкөлөрдөн көчүп келгендер сыяктуу көрүнүштөрдөн бар да. Анан эми бул долбоордо баштардан мурда негизги маселе эмне проблема болгон ошого токтолоюн. Абанын булганышы Бишкек шаарында дүйнө жүзүндө акыркы күндөрү кээ бир убакта кыштын күндөрүндө аябай булганган деңгээлге жетип атат да. Бул дүйнөдөгү өлкөлөрдүн, шаарлардын ичинен алдыңкы деңгээлге чыгып кетип атат да. Бул деген сөз биздин жашоо турмушубуздагы айлананы болгоого жасаган
жанагы зыянды азайтууга, өзүбүздүн тиричилигибизде, жашообузда ушуга көңүл бурулбай калгандан климаттын өзгөрүшүнө да байланыштуу болуп келип аткан маселе да. Ошон үчүн миграциялар аралык мекемеси бул экинчи долбоорун ишке ашырып атат. Биринчи этапта булар ушул жаңы конуштарга атайын маалыматтарды таратуу боюнча иш алып барган. Ал жерде биз тренинг өткөрдүк, консультация бердик, элдерге кантип ушул абалдан чыгууга болот, алардын каражаттары менен көпчүлүк баягы эс алуучу жайлар, жашылдандыруу багытында иштерге алардын каражаттар бөлүндү да. Экинчи этабында ушул эле долбоорду имараттарды, жашап аткан үйлөрдүн абалын изилдөө, анан ошону жакшы абалга жеткирүү боюнча иш алып барылган. Анан бул ишти биз бир нече багытта алып бардык да. Биринчиден ошол имараттарды изилдеп көрдүк. Имараттардын абалдары кандай ушул Бишкектин тегерегинде. Бул эми мэриянын жанагы жумуш менен камсыз кылуу социалдык тарабындагы министерствонун багыты менен, сунуштары менен биз айырылуу жанагы абалы оор болгон жалгыз оорулуу балдары бар үй бүлөсү, абалы оор болгон үй бүлөлөрдүн тизмелерин алып алып, ошону менен биз изилдеп ошолорду кыдырып чыктык да. Ошолордун ичинен 10ду Бишкектен тандап алдык, 2 үйдү Оштон тандап алдык. Эми бул үйлөрдүн абалы кандай деп айта турган болсок, Кыргызстандын жалпы баарысына тиешелүү эле үйлөрдүн абалындагыдай типичный үйлөр деп айтсак болот да. Эми үйлөр мисалы үчүн каражат болбогондугуна байланыштуу колдон келген мүмкүнчүлүк менен курулган, курулуш эрежелери сакталганга аракет кылган, эми бирок толук эмес дегендей. Ылайдан жасалган, сырой кирпичтен жасалган, ошол эле аралаш кирпич менен жасалган, песка блок, анан кийин пеноблоктордон жасалган үйлөр да. Бул мындай үйлөр жалпы эле Кыргызстандын баардык жагында кездешет. Анан биз ошолорду изилдеп көрүп туруп, баардыгынын эле абалы оор экенине көзүбүз жетти, изилдөөлөр ошону көрсөттү. Анан ошол типичный үйлөрдү кантип жакшыртсак болот деген маселенин үстүнөн изилдеп, ошолорду атайын изилдөөлөр менен жыйынтыгын чыгардык. Канчалык жоготууга дуушар, канчалык расход болуп атат, кантип жакшыртса болот ошол үйлөрдү. Биз ошолордун үлгүсүндө Кыргызстанда ушундай эле абалды жакшыртууга шарт түзөлү деген ойдо болдук да. Бул биринчиден ал үйлөрдүн баардыгы жоготуулары өтө жогору, энергоэффективностьтун классы өтө жогору, Е класс, Ж класс дегендер бар да. Бул эң көп жоготууга дуушар болгон үйлөр дегенди билдирет. Эми пескоблок мисалы үчүн суукту өткөрө турган материал, ал эми аны менен мисалы үчүн баягы кышында жашабай турган имараттарды куруу керек да. Жана заборлорду куруу керек. Анан ага болбой эле каражаттын мүмкүнчүлүгү жеткен болгондуктан аны менен үй курган учурлар кездешип атат да. Анан терезелер начар коюлган. Бул көрүнүш бардык жерде эле көрүнөт да. Орточо эсеп менен алганда Кыргызстандын жалпы кийин мурунку этапта курулган үйлөрү ушундай абалда турат да. Алар 200 киловатт саат квадрат метрге жылына расход кыла турган үйлөр деп айтсак болот да. Анан азыркы мыйзамдын талабы боюнча алар жок эле дегенде 100, климаттык зона жылуураак болгон жерде 50ге жетпеген киловатт саат квадрат метрге туура келиш керек да. Анага жетиш үчүн сөзсүз түрдө ал имараттарды жакшыртуу керек. Анан биздин изилдөөлөрүбүз менен сунуш рекомендацияларды даярдадык, эсептеп көрдүк, ошолорго каражатты өлчөдүк. Анан кийин ошонун негизинде сунуш кылган рекомендациялар негизги ошол үйлөрдүн баардыгы эле биринчиден потолоктору көп жылууланган эмес, чатыры. Ошон үчүн үстүн материалдар менен жылуулаш керек. Бул бизде жылытуучу материалдын түрлөрү бар. Традиционный биз саман сыяктуу, камыш сыяктуу материалдар, ал эми жаңы материалдардан базальт, пенопласт, пеноплекс, пенополиуретан деген сыяктуу материалдар. Бул 10 сантиметрден кем болбош керек. Ошол эле дубалга, полго ошол материалдар 5 сантиметрден кем болбош керек. Ошолордун деңгээлинде биз эсептөө жүргүздүк. Орточо болжолдуу сумма белгилүү болду. Ошонун негизинде миграция эл аралык мекемеси тендер өткөрүп, анан кийин строительный компанияларды тандап алып, биз алар менен биздин көзөмөлүбүздө консультациябыздын негизинде ошол аялдардын үйлөрүндө жылуулоо процесси жүрдү да. Эми ушундай нерсе жалпы Кыргызстанда жүрүш керек. Анан ошонун жыйынтыгын кыскача айта турган болсок, Кыргызстандын негизи шартында Ош менен Бишкекте жасалган 12 үйдүн жыйынтыгы боюнча биз жыйынтыгын айта алабыз. 2611 киловатт саат жылына 1 квадрат метрге энергияны үнөмдөөгө жетиштик.
бул жанагы энергиянын дефицитин жоюунун жолун көргөзүп атабыз да. Ошол эле убакта көмүр кычкыл газын чыгаруунун жылдык эсеби 1000 тоннадан ашык квадрат метрге туура келди. Ушул 12 үйдүн деңгээлинде. 12 үй. Эгерде ошону 3 миллион үйгө же болбосо 1 миллион үйгө көбөйтө турган болсок, масштабтын көрүп атасыңар, канчалык деңгээлде бул багытты да өзгөртүүгө жетишүүгө болот да. Анан бул биздин абалы начар болгон үйлөрдү жакшы деңгээлге жеткирип, ыңгайлуу, кышында оорубай, жылуу жашаган шартка жеткирүү, ошол эле убакта көмүрдү аз чагып, көмүр кычкыл газын азайтуу мүмкүнчүлүгүн ушул 10 үй менен көрсөтө алдык. Буга чейин да бизде көптөгөн примерлер болгон. Unison Group бул багытта 10-20 жылга жакын иштеп келатат. Ошол убактарда көрсөткөн жыйынтыктарына дагы таянсак. Жеңилдетилген насыялар боюнча. Ооба, бул бир жолу да 12 үйдүн деңгээлинде көрсөтүп атабыз. Ал эми жеңилдетилген насыя 15%га чейин грант түрүндө каражатты кайтарып берүү мүмкүнчүлүгү жалпы суммадан үйдү жылуулачу болсо да. Бул багытта аткарылган 4000ден ашык имараттарды эске ала турган болсок, анын ичинде жеке тараптагы үйлөр бир 80%-ын түзөт, почти 90%га чейин ушул долбоорлорду түзөт. Калгандары болсо бизнес объекттер, көп этаждуу үйлөр сыяктуу имараттарда. Бул жерде көрсөтүлгөн жыйынтык боюнча бизде 200 миң мегаваттай энергияны үнөмдөө мүмкүнчүлүгүнө жеттик да. Ошолорду долбоорду ишке ашырууда. Бул жерде эми пол жана дуал комплекстүү жылуулоо, терезелерди алмаштыруу, анан кийин система отопленияны жакшыртуу, жаңылануучу энергия булактарын, сууду, ресурсту үнөмдөөчү багыттагы иштерди аткарганда да. Ошол эле убакта 17 миңден ашык тоннадан ашык көмүр кычкыл газын азайтууга шарт түздүк да. Булардын баардыгы жакшы жыйынтыктар. Ошол эле убакта айта турган болсок, жанагы сууду үнөмдөө багытындагы дагы бул бир топ чоң жыйынтыктарга жетиштик да. Бул экинчи долбоор. Эми үчүнчү долбоорду айта турган болсок, 3 жыл 4 жыл катары менен туруктуу туризмди өнүктүрүү багытында да долбоорлорду ишке ашырдык. Ал жерде дагы 3000 мегаваттан ашык энергияны үнөмдөөгө жетиштик. Ошол жерде туризм багытында иштеген жанагы ресторан, кафе, гостиницалар, гостевой домдор, жаратылышы кооз жерде иштеген жерлерде зыянды азайтуу багытында аткарылган жумуштар боюнча да. Ал жерде дагы ушундай көмүр кычкыл газын азайтуу деңгээлине жетиштик. Ошол эле убакта сууду үнөмдүү жана таза, зыян келтирбеген деңгээлге жеткирүү багытында иштерди аткардык да. Бул үч эле биздин өзүбүз көрүп эсептеп жыйынтыгын цифра түрүндө көрсөткөндөгү биздин үлгүлөрүбүз, практический примерлерибиз. Илгери убакта биз 15 жыл мурда семинар, тренинг, ушул маалымат, аналитика жүргүзгөндө биз башка региондогу, Россиядагы, өнүккөн өлкөлөрдөгү, Европадагы, Америкадагы үлгүлөрдү айтчубуз да. Эми биз өзүбүздүкүн айтсак болот да. Ушундай жыйынтыктарга жетиштик деп. Ошол менен чектелген жокпуз. Биз Госстройдун региондордогу адистерин окуттук, тренинг өткөрүп, ушул багытта эмне кылыш керек, эмнеге көңүл буруп атабыз, кайсыл жерде жакшыртуу мүмкүнчүлүгү бар. Анан атайын конкурс өткөрүп, 6 долбоорду даярдадык. 50 квадрат метр, 70, анан 130, 150 квадрат метрдеги ушундай даяр проекттерди элдер алып пайдаланса болот да. Ушундай жыйынтыктар менен келдик деп айтсак болот. Кечээкү конференциянын жыйынтыгы ушулар жөнүндө маалымат берип атат да. Ошо сиз жалпы азыркы ошо 12 үйдүн мисалында алып караганда жалпы эле Кыргызстандагы абал дээрлик ушуга жакыныраак деп айтып жатпайсызбы? Анан азыр элдерде мындай маалымдуулук жогорулап калгандай сезилет да мурдакыга караганда. Анан кайра жаралуучу энергия булактарын колдонбосо дагы, экологияны анчалык ойлонбосо деле үнөмдөө жагына келгенде, мисалы ошончолук жана чыгашаны азайтуу бул мүмкүнчүлүгүн берип аткан соң, жана материалдар жеткиликтүү, сиз айткан жана жылуулоочу. Ошондо деле дагы эле көйгөй эмнеде болуп, эмне үчүн дагы деле ушундай талапка жооп бербеген же жылууланбаган үйлөр орун алып өзгөчө жаңы салынып атканда да мындайлар бар деп ойлойсуз? Бул аябай комплекстүү, мындай аябай маанилүү суроо берип атасың. Мунун негизи
Биринчиден жанагы биздин 30-жылдарга чейинки Кыргызстандын стратегиясы жана Кыргызстандын келечектеги энергетиканы комплекстүү өнүктүрүү деген биздин көптөгөн документтерибиздин негизинде көпчүлүгүндө мындай деген сунуштар анан практический кадамдар көрсөтүлгөндө эң эле биринчи Кыргызстандагы элдердин анан адистердин маалымдуулугун 50%дан жогору деңгээлге жеткиришибиз керек деген бир максат бар. Анын артында эмне турат? Эгерде биздин ушул маалыматтарды баардык жерде бирдей жетип, баардыгы биле турган болсо, анда алар өздөрү анализ кылып, өздөрүнүн мүмкүнчүлүгүн пайдаланып, внутренний ресурс деген бар, ошону пайдаланып, ушуну өзгөртүү мүмкүнчүлүгүн жетсе болот да. Бул биринчи бизнес багыттагы мекемелер өздөрүнүн каражаты менен эле ушуну жакшыртууга жетсе болот. Экинчиден, ресурс катары айта турган болсок, донорлор же жеңилдетилген каражаттарды берип аткан тараптарды эл аралык же долбоорлор сыяктуу жардамы менен ишке ашыруу мүмкүнчүлүгү бар да, ошону да көпчүлүк билбей атат. Азыркы күндө мамлекеттик деңгээлде эле муну жакшы колго алынып аракет кылып атат деп айтсак болот. Себеби бизде мурда Кирсев деген программанын деңгээлинде Европейский банк развитиянын колдоосу менен жеңилдетилген кредит берүү менен 15% гранты менен азыркы күндө да ушул нерсени ишке ашырып аткан болсок, бүгүнкү күндө муну колдоонун жаңы дагы багыттар пайда болду. Мисалы үчүн Айыл банкы же ошол эле жанагы газдаштыруу же газ мешин орнотуу боюнча дагы кечөө эле айтып аткандай 3% менен кредит берип ошондой мешти алып үйдү жылуу жана отопление системасын жакшыртса боло турган мүмкүнчүлүк. 10-12% деңгээлинде мамлекеттик кээ бир каражаттар сырттагы жардамдардын мүмкүнчүлүгүн дагы пайдаланып баягы жеңилдетилген жашыл каржылоо багыттарында пайда болду да. Бул жеке жактарга эле бере берет, бул жеке тарапка, бизнес тарапка көбүнчө колдоо катары ишке ашып аткан долбоорлор да. Эми булардын баардыгын мен азыр айтып атам, ушуну көпчүлүгү билбей калышы мүмкүн да. Анан ошон үчүн жанагы 50%дан ашык жерге маалыматты жеткиришибиз керек. Бул биринчиден. Экинчиден, ошол багытта иштеп аткан адистешкен мекемелер ушул мүмкүнчүлүктөрдү терең түшүнүп, ошону пайдалануунун жолдорун издөштүрүш керек да. Мисалы үчүн мына сууду үнөмдөө багытында кечээ аябай жакшы маалымат болуп атат. Кадамжай районунда 200 гектардан ашык жерди жанагы тамчылатып сугаруу аркылуу ишке ашырса болот деген, бул мамлекеттик деңгээлде колдоо ишке ашып атат дегенди билдирет да. Ошол эле нерселерди эске ала турган болсок, жанагы биздин өзүбүздүн инструменттер бар, мыйзамдар бар да. Ошонун негизинде бүгүнкү имараттар бүтүп атканда 10 миңден ашык имарат жылына курулат да. Анан ошонун көпчүлүгү жеке тараптар болот. Ошолор азыркы талапка жооп берген, теплофизикалык сапаты жакшы болгон деңгээлде ишке ашырылып бүтүш керек да. Ошону колго ала турган болсок, жана адистешкен мекемелер аркылуу биз могу 12 үйдү атайын энергия сертификация өткөргөн убакта мурда Е класс, Д класска жооп берген имараттар болсо, азыркы күндө С класс, анан эң жакшы мыкты көрсөтүлгөн бир имаратыбыз бар, ал Д класска чейин жооп берди да. Ошолордун 10 үйдүн кечээ күнү эле конференция учурунда кыштан кандай чыктыңар деп көпчүлүгүнөн сурап отурсам, ошонун 5-6тоосу былтыр, мисалы үчүн былтыркы кышта мисалы үчүн көмүр жаккан жокпуз деп атат да. Бир аз эле жылуулук камсыз кылган жанагы энергия үнөмдүү жанагы электрический оборудованияларды пайдалануу аркылуу эле имаратыбыз жылуу бойдон сакталып кыштан чыктык деп атат да. Бул деген көмүр кычкыл газын такыр чыгарбаган деңгээлге жетип калыптыр дегенди билдирет да. Ушундай абалга өтүүнүн мүмкүнчүлүктөрү бар экен, муну практикада көрдүк, муну жайылтуу керек дегенди билдирет да. Анан ошон үчүн бизге окшогон адистешкен мекемелердин маалыматтары жеткиликтүү болсо, силерге окшогон жанагы мекемелер көбүрөөк маалыматты тарата алсак, бүт бардык булуң бурчка жеткирсек, адистешкен мекемелер да билсе, местный самоуправление жол райондук деңгээлде, областтык деңгээлде башкаруу багытындагы аткарып аткан иштери мекемелер ушул багытта иштерин туура багытта алып бара турган болсо, анда биздин жанагы стратегиялык документтерибизди ишке ашыруунун инструменттерин табабыз. Чогуу жалпы жана мен айтып аткан алдыдагы чоң максаттарга жетүү мүмкүнчүлүгү бар да. Энергиянын дефицитин же жаңы КЭСтерди курбай эле энергияны энергоэффективдүү деңгээлге жеткирүү аркылуу гана жетсек болот да. Мисалы үчүн жанагы энергия сертификация жөнүндө токтолгум келип атат. Ал жерде адистешкен жанагы эксперттер
алардын саны көп эмес. Биз ошону дагы өнүктүрүүгө бүгүнкү күндө атайын тренинг өткөрүп атабыз. Ошолордун саны көбөйсө, Кыргызстандын баардык булум бурчунда болсо, ошолор аныктап, тактап, проект түзүп аткан убактан баштап эле өзүнүн сунуштарын, анализдерин берип, ошол долбоорлор ишке аша турган болсо, мисалы үчүн имаратты курардан мурда проекти түзүлгөн, экспертизаны өткөн убакта энергияны үнөмдөө мүмкүнчүлүгү барбы, жокпу, Б класска жооп бербейби деп жасалыш керек да. Ошондой жаратылыштын мүмкүнчүлүгүн, күндүн мүмкүнчүлүгүн, энергиянын альтернативдүү булактарын пайдалануу мүмкүнчүлүктөрүн долбоорлорго киргизип кете турган болсо, курулгандан кийин жана Б класска өзү эле туура келип калат да. Андан кийин фактически ошого жооп берген имарат болот да. Муну адистешкен мекемелер жасайт. Энергия сертификациянын негизинде жана мен айткандай 12 үй, жөнөкөй үйлөрдө эле биз айтып атабыз, ошондой мүмкүнчүлүктөрүн Б класска бирөөсү жетип атат деп атабыз. Ошонун санын көбөйтүшүбүз керек да. Анан бул адистер баягы проекттин деңгээлинен бүткөн деңгээлге чейин аныктачу болсо, биз имараттардын баардыгында жакшы энергияны аз пайдаланган деңгээлге өткөрүү мүмкүнчүлүгүн жасай алабыз да. Бул багытта дагы чоң жумуштар аткарылышы керек да. Ушул 12 үй бүлө менен башынан баштап консультация берип иштеп, аягында ошо баалоосуна катышып жатып, өздөрүнөн кандай маалымат ала алдыңыз? Мисалы, үнөмдөгөндөн сырткары мындай мурда деле алар ишке ашыруу мүмкүнчүлүгү болуп турбу? Кандай пикирлерди айтып атышат? Эми аярылууга катмар дегенден кийин бул өзү эле айтып тургандай, тем более аялдар, анан жанагы үй бүлөсүндө татаал шартта болгон жалгыз бой, анан оорулуу, алардын ичинде жанагы мындай жардамга муктаж болгон, үй бүлөсүндө инвалидтер бар, үй бүлөлөр бар да. Ушулардын арасында мисалы үчүн кечээ күнү бир эжебиз онкологияда ооругандыктан даже конференцияга келе албай калды. Ушундай абалдары оор болгон үй бүлөлөрдөн болгондуктан алар үйлөрүн жылуулоого мүмкүнчүлүгү жетишпейт. Ошондуктан баягы биз көп учурларды көргөнбүз, бул багытта көп иштерди аткарганбыз. Мисалы үчүн мен бир Базар Коргондон бир Тоолоо айылына барсам, баягы кыштын күнү үй бүлөсүнүн баардыгы бир чакан эле бир комнатага печканы, буржуйканы коюп алып отурушат экен да. Анан ошол жерде жанагы айнеги сынып калгандыктан ошол жерге подушкасын сайып коюп алып, ошол жерден муздак аба кирбесин деп отурат да. Ошол сыяктуу булардын үй бүлөлөрү да ошондой. Жана мен айтып аткан үйлөр сүрөттөрдө көрө турган болсо, бул үйлөрдүн жылчыктары көп, терезелери начар, кире бериш эшигинен суук кире турган абалдагы үйлөр. Анан кээ бирлери болсо жанагы пескол блоктон жасалып койгон үйлөр да бар экен да. Эми такыр эле булар эчтеке кылбай койду дегенден биз алыспыз. Ошондой абалы оор болсо дагы, мисалы үчүн 2 үйдө утепление жасаптыр, эми туура эмес жасап алганда, алар баягы колунда болгон материалдарды пайдаланып 2 сантиметр болгон пенопласт менен жылуулап коюптур да. Анан анысы да эптеп коюлгандыктан урап, жылчыктар пайда болуп ажырап калган абалда туруптур да. Ошолорду биз кайрадан сыйрып, жаңыдан жасоого туура келди. Анан муну менен эмнени айткыбыз келип атат? Айрылуу болгон убакта, каражаты жок болгон убакта дагы адамдарга мындай баягы стимул, мотив бере турган болсо, аларга сүрөө боло турган болсо, анча-мынча жардам боло турган болсо, алар ушуну колдоп эле кетет экен да. Ошондуктан жана үйлөрдү жылуулап аткан убакта 3-4 үйдө мындай болду. Биз бүтүрөрдүн ушул жумушту баштаардын алдында бир үй бүлө мына Мурасардыдан бирөө чыкты. Мен бурчка бир эле комнатаны жасап үлгүрөйүнчү, туугандарым, өзүм инвалид болсом дагы туугандарым, досторум, классташтарым келип бир комната кошуп беребиз деп атат. Ошону кошо жылуулап кетсек болобу деп суранышты да. Биз ооба дедик, үлгүрсөңөр кошо жылуулап кетели. Ал үйдү жылуулап бир комната кошуп алды. Бир комната, бир үйдө болсо, жанагы биз көрсөткөн нерсени биз жашаган эле комната, түнөгөн эле комнатасына полун жылуулап берсек, баласы инвалид болгонуна карабай, өзү каражат таап туруп, калган комнаталарында полун ошол эле балдардын көрсөткөн үлгүсү менен өзү жылуулап алды. Ушул сыяктуу кошумча жанагы отопительный котел кое турган комнатаны жасап, ал жерге газовое отопление койду да бир үй мисалы үчүн. Ушул сыяктуу Ошто бир үйүбүз болсо, биз жасап бүткөндөн кийин мындай кылып жасасак болот турбайбы деп бир тууганын чакырып, аялы да өзү инвалид экен, чакырып өзүнчө кошумча бир комнатаны кошуп, ошол биз көрсөткөн үлгүдө утепленияны өздөрү материалдарын сатып жасатты. Кээ бир учурларда усталар иштеп аткан убакта эле, мисалы үчүн мынагу Акжар жаңы конушунда эжекебиз бир комната спальня кошо жасатып алды да. Ошол курулушчу мекеменин жардамы менен бир аз материалын даярдап, алар да өздөрүнүн жардамын жасады. Бул жерде куруп аткан мекеме ушулардын абалын көрүп, өздөрү да кээ бир жумуштарын бекер жасап берип, кошумча электромагнит
шиномонтаж, вентиляция жасап берген учурлар да болду да. Бул көрүнүш эмне жөнүндө сөз кылып атат. Эгерде биз баягы адамдарга мындай дем бере турган болсок, стимул бере турган болсок, мамлекеттик деңгээлде маалымат бере турган болсок, мамлекеттик деңгээлде бир аз эле колдоодо бере турган болсок, ушул жумуш өзү эле жылып кетчү абалга жетиптирет. Жана сен жакшы көрүнүштү айттың, азыркы убакта элдер маалымдуу болуп калды деп атпайсыңбы? Ошол жылуулук мүмкүнчүлүгүн көрүп, түшүнүп, ушуну пайдалануунун жыйынтыгында жакшы болоорун сезгендер кишилер көп болуп атат да. Азыркы күндө биз ушул жана мен айтып аткан долбоор боюнча Кирсек программасында күндө 10-15 киши телефон чалат, ошолордун жарым эле азыр айтып атат, солнечный станцияны кантип койсок болот, солнечный коллектор менен бекери жылуу сууду кантип алсак болот, жана 3-4 эсе энергияны үнөмдүү пайдалана турган тепловой насос бар экен, ошону колдонсок кантет деген күндө чалган кишинин экинчиси ошол суроолорду берип атат да. Бул деген сөз бизде маалымдуулук кайсы бир деңгээлде жакшырды дегенди билдирет да. Мына бизде азырда күз кышка даярдыктар жүрүп аткан учурда, ушул учурда негизи эле адамдар кантип өзүнүн үйүн баалап, анан эмнеден башташ керек? Сиз айткан жанагы эң негизги эшик, терезе, дуал, потолок, полдор, булар мындай комплекстүү болбосо баары бир жерден жылуулук чыгат деген сөз да. Булардын баары сөзсүз болуш керекпи? Ооба, сөзсүз болуш керек. Эми өзгөчө кыштын камын жазда көр дейт. Жанагы орустар айткандай, чанаңды жайында даярда кышкыга пайдаланыш үчүн деген сыяктуу бизде эле ошондой камданышыбыз керек. Эми бир нече этап менен айтып көрөлү да. Каражат такыр жок болуп аткан учурда эмне кылсак болот? Азыркы убакта эле анча-мынча жылчык боло турган терезе, эшик, система отопленияны бир сыйра анализ кылып, ошону көрүп, колдоо бар каражаттар менен, жеңил мүмкүнчүлүктөр менен ошону бүтөп жасап алса болот. Мисалы үчүн такыр эле каражаты мүмкүнчүлүгү жок болгон кишилерге, үй бүлөлөргө мен шаарда өзгөчө болсо мындай бир сунуш киргизет элем. Азыр курулуш мекемелери курулуш бүткөндөн кийин жанагы бульдозер менен сүрүп эле бир топ жылытуучу материалдарды ыргытышат да. Ошол жерге барып эле анча-мынча жылытуучу материалдарды алып келип туруп, жөн эле дегенде, жок эле дегенде жана базальттардын калдыктарын жыйнап туруп эле үйүнүн чатырынын үстүнө жайып кое турган болсо, ошол жактан жылуулук кетпей калат да. Анча-мынча материалдарды жыйнап алып, ошол жерден алып барып жылууласа болот. Бул жеңил, бекер жасоонун мүмкүнчүлүгү. Ошол эле имараттарды кайра куруп аткан, азыр реновация болуп аткан учур, эски үйлөрдү бузуп кайра куруп аткан учурлар, ошол жерде кээ бир материалдарды алып кайра пайдаланса болот. Бул бир мүмкүнчүлүк. Экинчиден, өздөрүнүн каражаттарын туура бөлүштүрүп, арзаныраак болсо дагы жылытуучу материалдарды алып туруп сыртынан жылуулап койсо, жок эле дегенде сыртынан жылуулап койсо, терезелерин энергия эффективдүү деңгээлге жеткирип койсо, жылчыктарды жоюп, потологун жылуулап койсо, жок дегенде энергияны 30% чейин азайтуу мүмкүнчүлүгүнө жетсе болот да. Бул биринчи жолду айтат элем. Экинчиден, ушул нерсенин баардыгын анализ кылып, ошону азайтып, электр энергияны аз пайдаланып, көмүрдү керек учурда эле жагып, же болбосо башка дагы мүмкүнчүлүктү туура пайдаланууну анализ кылып, ошону иретке келтирүү, бул энергия менеджмент деп аталат. Ошол эле жол менен эч кандай каражаты жок эле учурунда электр энергияны өчүрүп күйгүзүү аркылуу эле энергияны 20% чейин эсептөөлөр боюнча азайтуу мүмкүнчүлүгү бар да. Мисалы үчүн мындай эсептөөлөр менен айтканда, мындай пример катары айта турган болсок, жалпы коомдук имараттар, бул мектеп, бала бакча, жанагы офистер Кыргызстанда 10 миңден ашык. Ошонун баардыгы 1 миллиардтан ашык киловатт саат энергияны пайдаланат. Өзгөчө кыштын күнү ошону көбүрөөк пайдаланат да. Ошол жерден жана мен айтып аткан энергияны туура бөлүштүрүп иштетүү, жарыктандырууга кетип аткан каражатты лампочкаларды алмаштыруу аркылуу эле 10-20% азайтса болот. Бул деген 200 миңге чейин энергияны үнөмдөөгө бир жылда жетип койсо болот, ошол мектеп, бала бакчалар аркылуу эле. Ушул мүмкүнчүлүктү биз дагы бир иретке келтирбей келатабыз да. Ошондо бир жылда ат башы кээси чыгарып аткан энергияны ошол жерден эле таап коюп атпайбызбы, каражатты кетирбей эле да. Анан экинчиден, жана бизде мамлекеттик деңгээлде болобу, спонсорлор болобу, местный фонд болобу, ошолордон чыккан каражатты энергияны үнөмдүү туура пайдалануу багытында жумшашыбыз керек. Мисалы үчүн, энергия ресурстар такыр татыш болуп аткан Европада көрүп атпайсызбы? Азыр кыштан кыйналбай эле чыгып атат. Себеби булар бул нерсеге мурунтан даяр болгон да. Биз дагы ошол сыяктуу өзүбүздүн мүмкүнчүлүктөрүбүздү пайдаланышыбыз керек. Анан үчүнчү жолу болсо,
жана биз сунуш кылгандай энергияны үнөмдөө багытында фонд түзүлгөн болсо жакшы болот эле. Бүт баардык региондордо, айылдарда, шаарларда түзүлсө, анан жеңилдетилген жашыл каржылоо мүмкүнчүлүктөрү, ошол эле 15% гранты менен берип аткан КИСФ программасынын мүмкүнчүлүгүн баардык Кыргызстандын булуң бурчуна жетиштүү. Ошол жактан бизге кайрылса, биз координаттарды калтырып кетебиз. Консультацияларыбыз бекери бул багытта иштесек болот, аны ишке ашырса болот да. Анан ошол эле жана мен айтып аткан башка да каржылоо мүмкүнчүлүктөрү бар. Жанагы эле мисалы үчүн газ котелон 3% менен алуу мүмкүнчүлүгү бул аябай жакшы мүмкүнчүлүк. Орнотуп алуу мүмкүнчүлүгүн пайдаланса болот. Ошол эле жеңилдетилген башка каржылоо булактары бул багытта азыр Кыргызстанда аракеттер пайда болду. Коммерциялык банктар, национальный банктын багытында ушул багытта иштер көп жүрүп атат. Ассоциациялары бар банктардын. Ошолор да бул багытта көп жумуштарды аткарып келатат да. Анан биздин Кыргызстандагы жашыл таксономия, бул ушул оборудование, материалдарды арзандатуу багытында дагы ушундай иштер аткарылып, Минэкономиканын өзүнүн стратегия, перспективный пландары боюнча да ушул багыттарда көп жумуштар болуп атат. Ошолорду пайдаланышыбыз керек да. Чоң рахмат сизге, бизге бөлгөн убакыт соңуна чыгып калды. Убактыңызды бөлүп, угармандарга пайдалуу маалыматтарыңыз менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу Жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы, сиз Эл Собол программасынын кезектеги көрсөтүүсүн көрдүңүз. Студияда мейманда энергия эффективдүүлүк боюнча эксперт Жанбек Кулумбетов болду. Эфирди мен Айгерим Кубатбекова алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз. Аймак, айыл чарба, билим берүү, ишкерлик, инновациялык долбоорлор, өлкөнүн жана инсандын өнүгүүсү Жамааттык медианын Эл Собол программасында ар шаршемби 13:00 жана жума 12:00. Бизге Facebook, YouTube'дагы Жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы Жамааттык медиа радиолорунан угуңуз.